büt ölkөдө болуп аткан кырдаал, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ошого даяр туруу Кыргыз Республикасынын мамлекетинин коопсуздугун камсыз кылуу максатындагы кыймыл-аракеттерге багытталды. Эмне үчүн курал-жарактар бул бүгүнкү жогорудагы сабактагы көрсөтүлгөн сценарийлер чындыкка абдан жакын. Биздин күнүмдүк турмушта чек ара кызматтын кызматкерлери ушул көрсөтүлгөн кыймыл-аракетти дагы бир тажрыйбалуу аныктоо, тастыктоо максатында өткөрүлдү. Бул бизге ушул өткөрүлгөн сабак өтө маанилүү деп эсептейм. Себеби чек ара кызматынын көзөмөл өткөрүү жайында аскер кызматкерлеринде тажрыйба алмашуу өзүнүн көрсөтмө сабагынын убагындагы кыймыл-аракеттерин күнүмдүк чек ара көзөмөлүн колдонуудагы өзүнүн кыймыл-аракеттерине өтө бир тажрыйба берет деп ойлойм.